Супер инфогезитинин жаңы санында. Таджикистан Баткен аймагына куралду кол салып 36 адамдын өмүрү кыйылды. Таджикистан жүзү каралык менен кыргыз жерине бастырып кирди дейт кыргыз тарап. Манастын урпагы эч качан чөгөлбөйт. Тажиктер жер деген жер кыргыздыкы болгон. Буга Манаста далилдер бар дейт белгилүү Манас ше Дөөлөт Сыдыков. Шаурма энергетикалык суусундуктардын айынан ашказаны жара болуп, операция жасаткандар көбөйүүдө дейт дарыгер Болот Иманов. Үйү өрттөнүп, кышында боз үйдө жашаган 70 жаштагы эне тагдырын баяндайт. Президентке кайрылсам 10,000 сом жардам алыпсың деген жооп келди дейт ал. Кудул актер Жамбыл Камчиев 37 сомго сатып алган үйү менен тааныштырат. Мен диваны экспертмин, жатып алып ар кандай постторду жазам деп тамашалайт Кудул киноактер Жамбыл Камчиев. Атактуу аккеме тасмасы жаңыланып тартылып, ал Шамбала деп аталды. Абролю Ника сыйлыгын уткан тасманын таржымалын айтып беребиз. Мукам үндү өрчү Токтобүбү Черекчиевадан маек. Аял болсом да Баткенге барып өлкөнү коргогум келди. Азел Турдалиева экөөбүз жөнөйүн деп калдык эле дейт ырчы. Жүжөлөрүм ыр менен жылдызы жанган Жан Сабаровту тааныштырабыз. Продюсерим апам экөөбүз келишим түзүп иштешип жатабыз дейт ырчы. Суутегер менен иштетип, очокко нан жаап, эчки менен күн көргөн аксынын кызыл бейит айылынан фотобаян. Кыргыздын баарын баңбагына айланты байыткысы келген Адис Абдулла Капаровтан кеңеш. 5 соттук жерден 8 тонна алмалса болот дейт багбан. Голливуд актеру, выживший безумный Макс тасмаларынын жылдызы Том Харди тууралуу кызыктар. Мени баңгиликтен актердук кесип куткарды дейт ал. Булут пирогу, керемет мармелады, таттууларды үй шартында жасоону үйрөнүп алыңыз. Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.